Жакшы бир жагымдуу чыгарма жалпы телегөрүүчүлөр үчүн. Жаңырды сонун шаңдуу чыгарма таңерте жалпыбыздын маанайыбызды көтөрүүчү чыгарма, ойгоно албай аткандарды ойготуучу чыгарма, уктап аткандарды дагы ойготуучу чыгарма болду. Бизде эртең мененки эң биринчи бул жеңишибиз, биринчи үстүбүздө жабынып жаткан жылуу журканды көтөрө чаап туруп кетип экен да. Бул көбүнчө менин оюмча жанакындай чоң батирлерде жашаганча адамдар болот го, ошолор үчүн жеңил да болсо керек деп ойлойм. Себеби дегенде ал жакта ар дайым жылуулук берилип турат, эшикке кыйналып от жакмай деген жок, эшиктен кыйналып үшүп суукта жылуу жаткан жерден барып туруп барып от жакмай деген жок да. Ошол себептен жеңил болот деп ойлойм. Жер үйдө жашагандар көбүнчө от жагып дагы эле от жагып келаткандардын үйүндө болсо эртең менен туруу анан жылуу төшөктө. Ошентсе деле жылуу журкандан туруу бул адамдар үчүн эң чоң сыноо да. Сыноо э? Ооба, эң чоң сыноо да. Анткени элестетип атасызбы, жылуу журканда жатасың, мээмиреп уктап эми сонун түш көрүп келе жатсаң будильнигиң чырылдайт да. Анан кийин сиз туруп алып анан жумушка барышыңыз керек. Ой, баягы эле жашоо башталды деп анан журканды алып коюу бул эң чоң эрдик экен да. А биз кайрадан уйкубузду улантып, түштөрүбүздү улантып кетебиз да көпчүлүк учурларда анан жумушка кечигип калабыз. Бизде негизи 5 мүнөт деген аябай жакшы сөз бар го. Ооба. 5 мүнөт жата турсаң, 5 мүнөт уктап алсаң, 5 мүнөттө барам. 5 мүнөтүбүз канча саатка уланып кетет? 1-2 саат. Бер жагы эле, ар жагы эле. Мынакей ушундай сонун азыр болсо бизден маектерибизге келген өзгөчө коногубуз бар. Бардык биздин көрүүчүлөрдү сыналгыга жакыныраак чакырам. Жакыныраак отуруңуздар өзгөчө мырзалар. Бизде азыр өзгөчө ажарлуу, сулуу, бир жагынан айтканда келбеттүү, модель десе модель. Келечектеги миллионер, балким эмгек сиңирген артисти, эл артисти. Эми жакшы тилек жарым мырыз дейт. Ооба, жакшы бир өзүн ушул Кыргызстанды дүйнөгө таанылтам деп азыртан ушундай сонун бир эмгектерди жасап келе жаткан өзгөчө сулуу бизде кызыбыз бар. Ал кандай десем бир жагынан кандидат десек дагы болот. Анткени бул 41 өнөрдүн ээси азырынча санап келгенде. 41-ди санайлы анан э, балким 41 эмес 42 болуп калышы дагы мүмкүн. Азыр 41 жарым болушу мүмкүн да. Ооба, Мунара Орозбекова, саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатсыз менен. Кош келипсиз. Кош келдик. Чакырып койгонуңуздарга чоң рахмат. Бүгүнкү таңыңыз кандай башталды? Бүгүнкү таңым буйруса жакшы. Жакшы маанай менен туруп, шашылып бул жакка келип калдым. Жакшы маанай менен шашылып келип калдым. Эмнеге шашылып келдиңиз? Шашпай бат-баттан басып э? Шашпай бат-баттан басып шашылып келиптир биздин коногубуз. Жакшы. Бул мисалы азыркы учурда сыртта өзгөчө аба ырайы болуп жатат, жамгыр жаап жатат. Деги эле сиздин жан дүйнөңүзгө жамгырдын таасири канчалык? Негизи азыр эшиктеги аба ырайы мага жагып турат. Кандай аба ырайы болбосун бул өзүнчө бир маанай тартуулайт. Келгилерге мисалы жамгыр жагат, жамгырдан ырахат алат, жамгырдан жагандын маанайы көтөрүлүп, жан дүйнөсү бир башкача нукка кирип дегендей. Мага азыр жамгыр жаап жатканы жаап турат. Азыр бизге дагы көрүүчүлөргө дагы айта кетели, бизге бүгүн Мунара сулуу кызыбыз негизинен кандай десем баягы кондитер жагынан эмес, модель жагынан эмес, бизге бүгүн өзгөчө өзүнүн талантын менен тааныштырам деп дизайнерлик, өзгөчөлүк бир талант менен келип отурат. Мына ушул тармактан сурайынчы. Бул дизайнерликти баштоо бардык эле адамдын колунан келе бербесе керек. Анткени кайчы менен колуна берген кагазды түз кесе албагандар да бар да. Анан эми ушундай бир өзгөчө бир кийимдердин стилдерин ойлоп таап, мисалы ошол эле айымдарга, мырзаларга ушундай өзгөчөлүктөрдү жасоодо бул сизге эмне түрткү берди? Мен башынан айта кетейин. Мен өзүмдү 17-16 жашынан бери издеп келдим. Мисалы айта кетсем, 17 жашынан баштап мен кондитерлик менен алектенип баштадым. Заказ алып, кондитерство боюнча иштеп баштадым. Кийин модельный сферага дагы кирип, өзүмдү сынап көрдүм. Анан 17 жашымда курска бардым. Арзубекова анама агабыздын тигүүчүлүк курсуна барып, ал жактан өзүнчө бир эргүү алып, аябай жагып, бул сфера өзгөчө жакта да негедирчи. Анан окууга байланыштуу 1-2 жыл тыныгуу болуп, мен окууга басым жасадым өзүмдүкүнө. Анан кийин 1 жыл болуп калды. 1 жыл ичинде мен бул сферага катуураак киришим десем болот.
негизи мага эмнеси менен жагат дегенде мен бул адамдардын жүзүнө гүл көтөртүлө адамдын жүзүнө биз кийим аркылуу э кыздар эми кийим алып койсок эле жаңыча бир образ кылып же чачыбызды жасап койсок эле бул жүзүбүздө жылмаа кетпей өзүнчө бир сүйүнүп элдин баарына мактанып чыгабыз анан мага дагы бул чөйрө жагып баштады жан денем ушул чөйрө жакын экен адамдардын жүзүнө жылмаюу өзгөчө кыздардын жүзүнө жылмаюу бул мага бир эргүү берет экен анан ушинтип мен бул чөйрөгө кошулуп калдым баягы ушул чөйрөгө жаштайыңыздан аттандыңыз э мындай өзүңүздүн жаш кураганыңызга карабай чоң чоң балким бир кандай десем чоң ишти баштадыңыз да мисалы өз алдынча ушундай кандай тигүүчүлүктү баштадыңыз анан кийин баягы бир коркуу сезим болгон жок меники окшошпой калсачы бир болот да ар түрдүү учурларчы сизди балким кээ бирөө артка тарткан эмне кыласың мындай эле бирөөнүн алдында эле иштей бербейсиңби деген учурлар чынында менде коркуу сезим аябай чоң болду анткени дегенде мен бул чөйрөгө жаңыдан аттанып баштадым да анан кийин эң чоң маселе чын айтайын бул мага аренданы кантип төлөйм деген оюмдан такыр кеткен жок же бул чөйрөдө мен клиент алып көрбөсөм бул чөйрөдөн мени эч ким тааныбаса мен бул ишти кантип өздөштүрүп кетем деген ойлор аябай менин жанымды койгон жок бирок жакындарымдын ата энемдин моралдык жактан көргөзгөн мага болгон жардамы колдоосу мага күч берип артка тайбай баштадымбы мен аягына чейин чыгып аракет кылып көрөйүн деп ата энемдин сөзү мага чоң түрткү болду демек ошол коркунучтарды мына ушул жакындарыңыздын сизге көрсөткөн колдоосу менен жеңип жатасыз ооба жакшы анан бул мисалы азыр мага кызык болуп жатат деги эле мисалы дизайнерлик жакта көптөгөн азыр кийимдердин стилдери бар көптөгөн мисалы ошол эле моделдери бар анан кандай бир мындай кийимдерге өзгөчөлүк киргизейин деп атасыз балким мисалы өзүңүздүн мындай өзгөчөлүк менен айтканда бир балким сизкин өзүңүзгө таандык жеке өзүңүздүн мындай колуңузга таандык бир стилди дагы ойлоп тапсаңыз керек ооба мен бул жашка чейин эки жолу өзүмдүн коллекциямды чыгардым өзүмө таандык кудай буйруса 2 айдан кийин дагы бир өзүмдүн 3-ү коллекциямды чыгарайын деп жатам ниет кылып показ кылам жана дагы менин окуучуларым бар азыр ошол окуучулар менен иштеп показга даярдыктар жүрүп жатат кичинеден могу окуучуларымды атпайсызбы негизи жаш куракта кээ бир бизде көбүнчө басым жасайбыз да эгерде жашы улуураак болсо сөзсүз түрдө ал көптү билет ал көп нерсени окуган деп ушуга басым жасап коюшу мүмкүн да анан сизди жаш деп баягы өзүнүн теңине албай бул жаш болуп бизге эмнени үйрөтө алат өзү бешиктен бели чыга элек жаңы окуусун бүтсө анан эмнени үйрөтөт дегендер да болушу мүмкүн да анан ушуга кандай карайсыз билбейм бирок негедир менде мен тарапка андай сөздөр болгон жок деп ойлойм анткени менин окуучуларым бар менден 12-15 жаш улуу окуучу кыздарым бар баардыгы мени колдоп тескерисинче менин тилимди алып мен айткандай кылып тырышат эң мыкты жакшы мынакей ошол кайрадан эле кайтып келсек жакында буйруса жакшы бир иш чара жасаганы турган экенсиз анан ал иш чаранын өзгөчөлүгү эмнеде болот өзгөчөлүгү мен бул менин эң биринчи жеке показым болот аябай чоң аябай сүрдөп жаткан учурум анан өзгөчөлүгү бул менин окуучуларымдын өзүнүн менден окуп кеткендеги мындайча айтканда результаттарын көргөзөт менден кандай билим алса ошол билимдин баардыгын ошол показда көргөзүшөт ошол өзгөчөлүгү менде бир суроо өзүңүз кийип турган костюм форма өзүңүзгө таандыкпы өңү да аябай жаркырап жаздын күнүндөй көзгө урунат экен да чынын айта кетейин бул кийим өзүмө таандык эмес буну алганыма көп болду негизи өзүмө тиккенге чынында көп убакыт болбойт элдерге тигип эл менен кызматташып жүрөбүз баягы айтат эмеспи устанын тогоосу жок депчи анын сыңарындай мисалы баягы өзү үчүн эч кандай мисалы мындай кам көрбөстөн жанагы элдин камын көрөйүн кой элге кылайын ооба андан көрө мен көргүчө ошо эл көрсүн депчи эл жесин эл алсын элге берейин деп э ушундай негизи көп болуп анан мисалы мына сырткары дагы өнөрлөр деп калдык баягы моделдик чөйрөдө мисалы биз жакшы тааныйбыз андан сырткары ошол эле кондитер жагынан дагы жакшы таанып келебиз
Андан сырткары жана 41 өнөр деген бизе. Келиңиздер, өнөрлөрдү санабайлыбы? Эмне кылабыз? Үй жыйнаган. Идиш жууга. Төшөк жыйнаган. Барын колунан келерби? Чабалга жазып коёт кебирөө. Дагы мен айта кетсем. 17 мен негедир ушул ишке кириш баштаганым бул 17-16 жашым экен. Анткени менин касташ кыздарым иштеп баштаса мен дагы аябай иштегим келчү, бирок үйдө уруксат жок болчу. Андыктан мен үйдөн кол өнөрчүлүк менен табып, Instagram аркылуу өзүмдү реклама кылып кеттим. Анан бул ишке кириш жатканга чейин дагы мен колго сөйкөлөрдү, моюнга такчу аксессуарларды, браслеттерди жасап жүрчүм. Дагы эмне айта кетсем. Кээде рекламный роликтерге тартылып калам, клиптерге тартылып калам. Ошо. Болор бала бешикте түлөт дейт, э? Бекер айтылбаса керек, сиздики анда кичинекей кезиңизден эле башталып турду. А негизи бул өнөр баягы же болбосо кан куйт, же болбосо бир апаңыз тараптанбы, балким туугандар тараптан бирөөсүндө болуп анан келип-келип сизге тийди болсо керек. Чынында билбейт экем. Негизи бунун баардыгы менин аракетимден деп ойлойм. Ошо. Мисалы үйдө сиздин өзүңүздүн мисалы жакындарыңыздан дагы кол кабыш кылып, же болбосо сиздин ошол балким жасаган эмгектериңизге мындай сынчылар болот да, анан кийин эң биринчи сынчыңыз ким бул? Сиздин жасап жаткан иштериңизге мисалы, баягы мунара кызы, бул жагы мындай кылсаң болмок, тигиндей кылсаң болмок деп мисалы сөзсүз түрдө бир сынчы болот да. Менин сынчым бул менин эң жакын курбум, эң жакын адамым бул менин апам. Кандай иш кылбайынын бардык чындыгын айтып турат. Туура эмес иш кылсам дейи, бул жериң мындай болуп калыптыр, мындай кылсаң жакшы болот. Бунун жакшы кылыптырсың, ушундай бойдон кет деп сындаган бул менин апам. Анан мен сиздин стилиңиз тууралуу сурайын дедим эле да. Мисалы, кээ бирлер стилисттер оймолор менен өздөрүнүн стилдерин ойлоп табышат. Кээ бирөөнүкү Европа, Батыш өлкөлөрүнүкүнө салыштырып, кээ бирөөлөр узун, баягы биздин буга чейин апаларыбыз кийип келген узун көйнөктөргө көп басым жасашат. А сиздин стилиңиз конкреттүү түрдө кайсыл? Негизи мындай деп ойлойм. Стиль бул модада эле өзгөрүп турат да. Биз мисалы коллекция жаратарда дагы ойго ар кандай учурлар келет да. Кээки чынын айтканда дизайнерлер бар, бир гана кыргызча көйнөктөр, мусульманский көйнөктөр менен алектенишет. Ал эми менде мындай, мен маанайыма жараша деп айтсам болот. Бир туруп узун көрүнүктүү жалтырактар менен кылгым келсе, экинчисинде мен жөнөкөйрөөк, жабыгыраак кылышым мүмкүн да. Бул негизи адамдын өзүнүн жан дүйнөсүндө болуп турган абалга жараша болот. Демек бул табитке да жараша экен. Анткени балким бул жерде мисалы ошол эле кардарлардын дагы суроо талаптары болушу мүмкүн. Мисалы келип Мунара мага мисалы баягы ачык көйнөк керек болуп жатат деп ушундай бир өзүнүн оюн айтса, Мунара ойлонуп көрөт дагы, анда мындай кылсам болот экен деп чийип көрсөтүп көрөт. Балким мисалы сизге жабык көйнөк жагышы мүмкүн, дагы бирөөгө ачыгыраагы жагышы мүмкүн, дагы бирөөгө мындай орточо мисалы жеңи кыска жагышы мүмкүн. Ар кандай да мисалы, ошон үчүн бул кардарлардын дагы мындай кандай десем көңүлүндө жараша болот. Андан сырткары мына ушул баягы кайрадан эле өтө турган иш чарага келсек, мына ошол иш чара тагыраагы кайсыл жакта өткөнү жатат, кандай болуп мисалы ал жакта шарттары кандай болот? Өткөрүлүүчү иш чара буюрса 2.5 ай, 2 айдын ичинде болот. Азырынча месталар каралып жатат, буюрса бир өзгөчө кыла турган ниеттерим бар, жакшы өзгөчө кылып өткөргүм келет. Анткени бул башына айтып кеткендей эле, бул менин эң биринчи көргөзмөм болот, бул тарыхта калчу нерсе деп ойлойм. Анан шарттары мындай, ар бир окуучум өзүнүн коллекциясын ойлоп табат, 3-4 образ тейишет жана бул окуучуларым арасында мындай кандай десем конкурс сыяктуу болот. Ал жакта призовые места болот. Байге орундар. Ооба, байге орундары болот. Өзгөчөлүгү ошондо. Эң мыкты ошол иш чараңыз ийгиликтүү өтсүн буюрса, сиз пландагандай. Анан биздин бүгүнкү ар бир күн көзүбүздүн темабыз бар.
Ошол теманын алкагында сөзсүз түрдө коногубуз менен маек курабыз. Эч коркпоңуз, биз интернеттен алып, же болбосо математикадан, тарых сабагынан оор суроолорду бербейбиз. Бул жөн гана сиздин күнүмдүк жашоодо колдонуп жүргөн кыргыздардын ырым-жырымдары тууралуу. Анан деги эле ошо кыргыздын ырым-жырымдарынан сиз колдоносузбу, кайсынысын карманасыз, кайсынысына ишенесиз дагы, кайсынысына ишенбейсиз деген суроо. Чын айта кетсем, мен көп ырым-жырымдарды билбейт экенмин. Мисалы, кечинде бирөөнүн колунан бирөө акча алганга болбойт, кечинде тырмак алганга болбойт, кечинде күзгүгө карангага болбойт, жарак жок. Өзүнүн ачын өзү кырканга болбойт деген. Ошол сыяктуу. Андай ырым-жырымдарга чынында мен ишенбейм, андайды колдонбойбуз. Жакшы, мынакей бүгүнкү күндө ошол баягы кыргыздарда кандай десем, кээ бир мисалы аябай орчундуу ырым-жырымдардын баары унтулуп калган чагы, бирок адамдын өзүнүн бир мындай кандай десем, ички жан дүйнөсүнөн да болот болуш керек. Мисалы, балким мындай болот да, азыр мен ошондой кылып суроо бергим келип атат. Сиздин жүрөгүңүз туят да, мындай ушул жака барсамбы, барбай эле койсом, мисалы, бирөө чакырган учурда дагы барсамбы же барбай эле койсомбу дегенде мындай ичиңизден барбай эле кой дейт, а өзүңүз барышыңыз керек болот да. Ошондой учурларда кандай кыласыз мындай? Кой барып келейин деп барсаңыз, андай ал жакка чындап эле жүрөгүңүз айтып жаткандай бир башкача бир иштер болуп калып, көңүлүңүз түшүп келип калган учурлар болобу? Андай учурлар албетте болот. Мисалы, жүрөгүң баарыбир бир нерсени сезет экен да, өзгөчө кызарып, ушундай интуициябыз бар экен. Балдардачы? Жокпу? Мен деле сезем. Мен кечээ күнү бүгүн эфир болорун сезгем. Албетте, тамаша келиңиз, улантыңыз. Андай учурлар албетте болот, бирок мен эгерде каалоом болсо сөзсүз түрдө барып, эмне болот экенин көрүп, анан кандай жыйынтык болбосун өзүмдүн каалоомо жараша барып көрүп келем. Каалоо жок болуп калса, эптеп-септеп алдап ошол акыбалдан чыккаш керек, э? Ишим чыгып калды, анан бала караш керек эле, анан апам айткан үйдү жыйнап койду. Кой, мен тиги ойнок тиге калайын депчи, азыр аябай жакшы шылтоо табылды деп. Эмне тиги ойноктун жеңи калган, ошону бүтүрө калайын деп, э? Ооба, ооба, ар түрдүү учурлар болот, ушундай алардан чыгып кетиш керек дегендей. Анан эми ак менен кара дайыма чогуу жүрөт да. Анан сиздин инстаграм баракчаңызда дагы катталуучулар, кудай буйруса, акырындап көбөйүп атат, көбөйө берсин дегендей жуп болуп бири бирине, миллионго жеттиңиз. Анан алардын арасында да жакшысын да айтканы бар, жаманын да айтканы бар. Анан аларга кандай өзүңүздүн реакцияңыз кандай, пикирлерине оюңуз кандай, маани бересизби, башында маани берип ыйлаган күндөрүңүз болдубу? Ооба, албетте, менин көп нерсени жүрөгүмө жакын алгандыктан бирөө жаман терс сөз айтып койсо маанайым түшүп, ыйлап ушундай абалга түшүп калчум. Азыр кичинеден көтөрүмдүү болуп, жаман пикир айтса дагы аны туура жактан кабыл алып, балким бул туура айтып атат деп өзүмдүн дагы кемчиликтерди издеп оңдоп баштайм. Сонун сурооңуз болсо кеңес, мен сизди талашпайын, өзүм кеч кетип атат. Мынакей, эң сонун ал эми мына ушул азыркы учурда баягы кандай десем, кыргыздарда өзгөчө майрамдарга да көбүрөөк көңүл бөлөбүз. Мына ушул Нооруз майрамы да келе жатат алдыда, анан жалпы эле ушул Кыргызстанга келген жаз майрамы менен дагы куттуктап өтсөңүз болот. Бул эфирге келип, мен кыргыз эли менен амандашып жатканыма абдан кубанычтамын. Силерге ушундай мүмкүнчүлүк бергениңиздерге чоң рахмат. Жана кыргыз элимди келе жаткан Нооруз майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Жүрөбүз ар дайым тынчтыкта болсун, жүзүбүздөн жылмаюу кетпесин, ар дайым жакшылыктар бизди колдоп жүрө берсин. Жана эмне деп кетсем, жан дүйнөбүз аба ырайга эмес, аба ырайга жараша болбой, жүрөгүбүз ар дайым жаз болуп турсун. Эң сонун сөз, э, мына жүрөктө жаз депчи. Анан бул сиздин негизи эле өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө жаккан өңдөр кайсылар? Жан дүйнөмө жаккан өңдөр бул ак, сары, жашыл түстөр аябай жагат. Демек ачык өңдөр, э? Ачык өңдөр аябай жагат. Ачык өңдөрдү негизи баягы күн жылууда, мисалы жаз, жай, анан көбүнчө күз, эрте күздө кийип, анан кышка жакындаганда баягы биз кара, көк, ушундай өңдөрү, кочкул өңдөргө басым жасайбыз. Себеби дегенде баягы өзүнүн аба ырайынын алмашуусуна байланыштуу да. Ал убакта деле ушундай жашыл, ак кийимдерди кийесизби? Эми баары суукта мындай кара, үшүп, ооба, ушинтип келатса жаркырап, жазды ээрчитип алып айланасыңдар, күлбөлү?
Негизи ачык түстөрүн ачын да жагат экен. Ал кандай авария болбосун, ачык түстөгө кийингенге аракет кылам. Кээде болуп турат. Мисалы, айтып атпайлы, манайга жараша болуп калат деп чечен дагы, эгерде манайым кичине жаман болуп турса, мен дагы кара түстөрдү кийип, көнөк кийип, спортивка кийип, ушундай болуп калат. А демек ошондо мунараны, мисалы, көнөк кийип, ачык түстөгө кийсе, демек манайы жакшы экен деп кабыл алыш керек. Ооба, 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 кийимин түшүнсө болот экен. Ооба, баягы спорттук кийим кийип, же болбосо кара түстөгү кийип алса, бүгүн мунаранын манайына ушул кар жаап жатса керек. Бирөө менен урушуп кете турганда өңүл көрүнөт, э? Ийишпейли, жанына жолобойлубу деген. Анан менде мындай суроо пайда болду да. Сиз негизи бакы ар түрдүү буйрутмалар келет да, муну тигип бер, муну кылып бер. Анан бакы өнөр адамында сөзсүз түрдө илхом деген нерсе аябай чоң ролду ойнойт деп ойлойм да. Анан балким кээде болбой калат илхом, кээде болуп калат, кээде ушундай болуп калат. Керек болсо 2-3 күн уйку жок, жумушту аткарышат. Кээде болот бир жумага чейин илхом келбей, бакы сиз каалагандай чыкпай калат да. Анан ушундай учурларда кандай жеңиш бересиз? Кесиптешим айтып жатат да, илхом жок мезгилде көйнөктөрдү катып тигесиз депчи. Ооба, мен негизи илхом бул көбүнчө манай жакшы кезде пайда болот да. Жандагы биз ошо жумушка ылайыктуу кардардын калоосун дагы мамилек кылганда, мисалы ал ар бир кардар келип мага мындай көйнөк тигип бер, мен мындай кийим келе атат деп айтат. Биз анын мисалы келбетин, өңүтүсүн карап, аларга мындайча айтканда жогору көрсөтүп айтып беребиз, сиз мындай кийсеңиз жакшыраак болот, мындай түс кылбайлыбы деп айтсак, ал дагы кардар өзүнүн оюн айтып, биргеликте чогуу бир ийгиликке жетесиздер, э? Ийгиликке жакшы бир образ чыгарабыз. Ал эми кээ бир кардарлар эмне каларын, эмне керин билбей келет, аларга сөзсүз түрдө биз өзүбүздү жардамыбызды көргөзүп, ошол кардардын азыркыдай эле айтып кеткендей келбетине, өңүтүсүнө жараша жол таап көргөзүп беребиз. Менде бир суроо болду, акыркы суроо болсун да сизге, тиги акыркы дебейин, соңку суроо деп, э? Акыркы суроо десек мындан кийин такыр көрүшпөсчү дей болуп калып. Негизи мырзалардыкын дагы тигесизби буйрутмалар менен, же бир гана айымдардыкы мененби? Чынын айтканда буга чейин мырзаларга тийип көрө элекпиз, бирок азыр баштап иш жүргүзүп көрөлү деп ойлоп жатабыз. Жакшы, эң мыкты, ийгиликтүү болсун анда. Анткени ушул мунара бизге дагы атайын эстирүүбүзгө келип, убактыңызды таңертең убактыңызды бөлүп, убактысынан кечикпей келип бергениңизге аябай ыраазычылык билдиребиз. Мындан аркы жасап жаткан иштериңиз алгылыктуу болсун, ийгиликтүү болсун. Буйруса ошол иш чараларга биз дагы барып катышалы. Албетте, ошол жерге насип этсин бизди да барганга. Анан сизге ийгилик каалайбыз. Кичинекей эркин микрофон, жалпы кыргыз элибизге кайрылып кеттиңиз. Жана келе жаткан Норус майрамы ал башка болчу, ал жөн эле майрам. Мында жаңы жыл 8 март туулган күндөр баарын куттуктап кетсеңиз. 2023 жылга чейинки майрамдар менен куттуктап кетсе. Силерге чоң рахмат, мага каалаган каалоо тилектериңизге дагы, силерге дагы буйрусун, кудай буйруса мен силерди күтөм, сөзсүз түрдө келиңиздер. Чоң рахмат мага ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берип жатканыңыздарга. Мен чакырсаңыздар дагы да келгенге аябай болгон күчүмдү жумшап, кооним менен келип турам. Кыргыз элиме жана айтып кеткендей эле баарыңыздарга тынччылык, бактылуулук каалайм. Ар дайым бактылуулуктун үстүндө балкып жүрө берели. Буйруса, биз чакырганда ушундай болгон күчүңүздү жумшап келип берип туруңуз, э? Сизде да 2-3 күндүк энергияңыз топтоп, э? Анан жакшы маанай менен туш келсин. Спортивный кийим келип алып, спорттук кийим деген. Ошо сиздин ишиңизге ийгилик. Анан жалпы телекөрүүчүлөр үчүн эгерде кимде ким буйрутма берем, сапаттуу жана ошондой эле жакшы көйнөктөрдү кийем десе, мунарага кайрылыңыздар. Кыскача реклама болду сиздер үчүн. Мына ушундай, сизге тилек ыраазычылык билдирели.